Акты приемка в эксплуатацию болмоюнча киргенге болбойт. Мейли, карабайсыңбы, жапжаңыз тузуп атасыңар, мынакей кыйшыйып, азыр балдар отура албай атат да. Четинен эле алган. Сыртын азыр атайын тегеректи карап көрдүм, сырты, стенасы, дубалы урап атат. Ошо көзөмөлдөгөн орган ким, силер болдуңарбы? Бизбиз, ооба. Анан кимге жоопкерчилик? Бул салган киши жоопкерчиликтүүбү же көзөмөлдөгөн сиздер жоопкерчилик, ким? Эми азыр мен да карап чыктым чекесин. Кечээ да интернетте көрдүм эле. Эмнеге? Эми ал өтө деле коркунучтуу нерсе эмес экен. Мынакей подрядчик турат. Бул киши азыр мен жасап бердим, кайра деп милдетин алды. А эмне менен туруп алган, эчтеке деле эмес экен, татынакай экен деп атасыздар. Жок, мен татынакай деген жокмун. Мен айтып атам. Аябай коркунучтуу деле эмес экен. Подрядчик кайра жасап берем. Эми 1 ай болду мектептин бүткөнүнө. 1 ай бүткөн, 1 ай болгон мектепте эмне кемчиликтер болбош керек да. Бул деген жапжаң имарат да, кантип бул кемчиликтер болуш керек да? Бул эмне болуп калган? Салка айланып калган. Мугалим болуп иштейм. Бул мектеп сапатсыз бүтүп калды. Себеп дегенде, мына мен 6-такай ушул жерде балдарга тренировка кылып атам. Ушул жерден сырттан телевидениеден келип тартып атат. Биз туура эмес тил угуп карап атабыз да. Мына лестницаны көрсөңүз, азыр мону тылтыраган эмени чаптап койгон, балдардын эмеси илинип түшүп атат. Ручкалар бүт саман бар, 200 сомдук эле, 150 сомдук ручкалар калып кетип таап койгон. И жанагы спорт залдын ичинде абалын сороп ала турган эме бар, анын баары эртеңине түшүп калды. Эми спорт залдын артын карасаңыздар, азыр барып көрсөңүздөр болот. Суу толгон, көлчүк болгон. Ал эртең эле сыртына жанагы пенаны чаптап койду дагы, табаны бүтүн жасап коюшту. Ушунун баары бүт туура эмес болуп атат. Анан бул жерде ким жогон? Бул жерде мектептин директору өткөзүп алып, эмелер туура эмес болуп калып атат. Баягы ачык сөз да, бул балдарыбыз үчүн биз канча жылдан бери күтүп келдик ушуну. Биз керек болсо 50 жылдан бери биз мектепти күтүп келгенбиз да. Эми сүйүнүп кирип атабыз, бизге шүгүр. Балдарыбыз да жакшынакай окуп, сүйүнүп, ага эжелерибиз да аябай ушундай жаңы күч менен, жаңы дем менен билимдерин берип атат. Эми могу сизге келип, монтип жардам берип атсаңыз, аябай ыраазыбыз, бирок мен ал сайын ушул мектепти салып кеткен могул жерде эже турат, Анар эже. Мен сырттан бир көрүп калгам. Мен ошон үчүн айткым келип атат да. Эми муну сапаттуураак эле бүткөзүп берип койсо. Анан мен совхоздон сурасам, өткөзүп алыптыр дедим. Мен укканымдан анан калп ичинин билбейт экенмин. Анан бул жерде мына суу бар. Бизде жанагындай душ муш бар, анын баары тең иштебейт. Туалет эптеп эле кетип койгон. Мен ага киргизген да жокмун азыр. Окуучуларды дагы, ага эжелерди дагы кечирип коюңуздар. Мен толук иштебесе, биз аяка кантип киргизебиз? Эртеңки күнү ал каналсы эмеден кантип чыгат, кайра турат. Ошол бир жылдын ичинде жанагындай кемчиликтер болуп калса, ошону устранять этебиз кайра. Ушул жерде куураткандан дагы каршымын. Монтип бекем эле жасап берип койгула. Мен жакын бүткөн мектептерди көрүп келип атам десем, ой, боло берет деп, ушул жерде асып прораб деген мына ошентип койгон. Агай, сиздин айтыңызды жасайм деп кете берди, өткөзүп. А биз кимге тартанабыз? Сиздер да көргөсүңүздөр, эми бир айдан бери эксплуатация кылып атасыңар, баардык жерин көрүп калдыңар да, билип калдыңар. Баардык жерин карап чыгалы, комиссионно карайлы, керек болсо акты түзөлү, анан ошонун үстүндө иштейли. Келип карашыңыз керек. Жок, бизге деген чыгыш керек да, мына мен качып кеткен жокмун. Эмнеге чыгат? Жок, эмнеге чыгат? Как биз кантип билебиз? Жок, биздин милдетке кирбейт жалгыз көзөмөлдөгөн. Сиз өзүңүздүн совестиңизге. Жок, Авиалистке жараша кылышыңыз керек. Директор турат да, биякта айыл өкмөт турат, алар билишти чалып, бай болот, момундай болуп атат деш керек да. Мен кайдан билем, ручка сунуп атабы же штукатурка түшүп атканын? Ой, антип айтпагыла дебегиле деп коркутуп атышпайбы? Ким айтып атат айтпагыла деп? Любой киши. Мага мен деле телефонум бар да, чалып эле атпайсызбы сиз башка суроолор менен. Чалып коюңуз, мен директордун бир жылга чейин эч жака качып кеткен жокмун эч жерге. Уксаңыз мени. Директордун Көрүп келдим мен, ал мен жасап Ошондон берем, аны кийин жасай эл албайм билеби деген экен? Жокмун мен. Эл билеби экен? Жок, анан күзсүндөр эбет, мен биз ушул жерде такайдын. Баары деген силер балдарды деген карап айтпайсыңар. Ал чагы мына эми азыр барып көрсөңүз. Уят болот. Могул жерде жөнөкөй шпаклевканы тартып коюп өткөзүп кете бербедим, мына биз карап турбадыкпы. Балдарга шылтама, уят болот. Жок, ошон үчүн мына мурун эле көбөйүп кеткен нерсени кайра монтип эле тартып эле маскировка жасап эле кетип билбейт. Көрүп билип турбайсыз. Болду, кечиресиз. Жасап берем деген дебедим мен, качып кеткен жокмун, жасап берем деп атам.